Учурда биз Ысык Көл облусунун Тоң районунда турабыз жана бул жерде Үч Коргон суу сактагычы курулуп жаткан экен. 2023-жылы курулуш иштери башталып, бүгүнкү күндө 95% бүткөрүлгөн. Жана бул долбоордун жетекчиси Алтынай Абдыкеримова Кыргызстандагы жана Борбор Азиядагы суу сактагыч курган биринчи айымдардан болот экен. Эмесе сиздер менен чогуу таанышалы. Бул жылдын декабрь айында биз толугу менен эксплуатацияга бергенге даярданып жатабыз. Эң негизгиси бул жергиликтүү дыйкандар үчүн суу топтолуп, бүгүнкү күнгө чейин 4117 гектар сууга жерине ушул Тоң дарыясынан суу алынган. Биздин суу сактагыч курулгандан кийин 5000 гектарга жакын суу жерлери суугатка даяр болот. Бир жуманын ичинде биз полностью жабылгандан кийин, шлюздун баарын жапкандан кийин толот ичинде. Бир жуманын ичинде толот деген жазуу бар. Биздин компания, местный компания Кыргызэнергостроймонтаж деген, биз бул проектти тендерден утуп алганбыз. Контракттын толугу менен айтсак, 3 миллион АКШ доллары финансирование Исламский банктан келет. Негизи платиналардын түрлөрү ар кандай болот. Технология строительство платина, бетонный платиналар болот, топурактан платина болот, анан комбинированный платиналар болот. Биздин технология бул платинабыздыкы топурактан ныкталып жасалган платинадан. Эң мындай уникалдуу жерин айтсам болот, бул бияктагы местный топурактардан алынган суглинак менен, анан бул таштак топуракта местный грунттан алып жасалган. Анан коопсуздуу деп айтсам болот, бунун ылдый жагынан по дну плотины 100 метр, анан үстүнө кеткен сайын бул мындай 60 метр болуп, эң мындай суу өткөрбөй турчу платиналардын бири. Анан Кыргызстанда бул биринчи платина болгондуктан эң узун платинанын бири, 600 метр платина узундугу, бийиктиги 15 метр. Анан Ысык Көл областына, Тоң районуна бул эң керектүү платина немеден суу сактагычтардан болчу да. Көптөн күткөн суу сактагыч. Ор жерлери да болду. Бул бирөөдөн барып сурап көрүп үлгү ала турчу жер болгон жок. Биз бүгүнкү күндө башка азыркы салынып жаткан суу сактагычтарга үлгү болуп, бизден келип, биздин технологиялардан инженерлер кантип кылгандарын, кантип бир выход издеп тапкандарынын баарына тең үлгү болуп бердик. Бул дагы жакшы бир старт болуп эсептелет да.